Республика боюнча алдыңкы айыл өкмөттөрдүн сап башына турган Чүй облусунда Аламидин айыл аймагынын базасында жергиликтүү маанидеги маселелерди эффективдүү чечүү аттуу семинар болуп өттү. Семинар Чүй облусунда Аламидин айыл аймагынын иш тажрыйбасында уюштурулду. Кытайдын опытын, тажрыйбасын үйрөнүп келдик. Германиянын тажрыйбасын үйрөндүк. Список базаны кылып, элдер менен азыр тыгыз иштеп атабыз. Мен ойлойм, жумушубуз азыр жумуш ордунду түзүп, 30 жумуш ордун түздүк. Биздин эле ушу айылдын жарандары иштеп атышат азыр. Анан тышкары мусор графиги бар. Аталган иш-чарага Бишкек, Кара Суу, Кара Балта шаарларынын мэрияларынын жетекчилери жана кызматкерлери, Аламидин районундагы айыл өкмөттөрүнүн башчылары, Нарын облусундагы Байзак, Эмгекчи айыл өкмөттөрүнүн башчылары катышты. Маанилүү тажрыйбалар бар экен. Мисалы жаңы муниципалдык ишканаларды ачышыптыр, андан сырткары лизингке техникаларды алышкан, атайын техникаларды жана башка көптөгөн биз үйрөнө тургандагын биз өзүбүзгө пайдалана турган тажрыйбалары бар экен. Андан сырткары эми ушундай тажрыйба алмашуу жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдарынын ортосунда ар дайым болуп турса жакшы болмок. Семинардын максаты жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдарынын горизонталдуу өз ара аракеттенүүсүн күчөтүү, шаар мэриялары менен айыл өкмөттөрүнүн жергиликтүү маанидеги маселелерди эффективдүү чечүү боюнча тажрыйба алмашуусун камсыздоо болуп эсептелет. Эми бул миң уккандан бир көргөн жакшы деген биздин макал бар. Биз азыр бул жерде буларга практика жүрүндө биз көрсөтүп беребиз. Айыл өкмөт менен чогуу мынакей ушундай муниципалдык ишканасы бар. Ушундай техникаларды алган, лизинг алды, кандай жол менен алды, кандай иш-чараларды жүргүзөт, жергиликтүү маанидеги маселелерди кантип чечип атат. Кыргызстандагы бул Аламидин айыл өкмөтү алдыңкы айыл өкмөттөрдүн бири да. Мына ошонун тажрыйбасын баарына көрсөтүп, документтеринен берип бүт мындай жакшы тажрыйбаны алмаштырганга аракет жасап атат. Сегодня семинар у нас был как бы для общения опытом между главами айыльных аймаков, поделиться, что сделано в нашем айыльном аймаке, что в других айыльных аймаках, как бы обмениваемся опытом для проведения этих семинаров. Оно улучшает работоспособность всех айыльных округов. Ну, в наше время достигнуты очень большие результаты. То есть был закуплен общественный транспорт, 8 автобусов было приобретено, 2 самосвала, грейдер, каток, 2 мусоровоза, ассанизаторская машина, экскаватор приобрели для обеспечения населения полностью социальными благами. Мен жана жергиликтүү башка органдардын жоопкерчилиги бюджеттик процесс деген долбоордун жетекчиси болдум. Бул долбоор Швейцария өкмөтү тарабынан каржыланып, репрессация тарабынан ишке ашырылып жатат. 10 жылдан бери ушул тармакта иштеп атабыз. Биздин уюм бул Кыргызстандык мамлекеттик эмес уюм. Ушундай ар кандай долбоор менен кызматташуу негизинде биз каражаттарды тартып, жергиликтүү зат башкаруу органдарына жардам бергенге аракет жасап жүрөбүз. Бүгүнкү иш-чаранын негизги максаты бул горизонталдуу кызматташуулорду жергиликтүү зат башкаруу органдарынын ортосундагы кызматташуу, тажрыйба алмашуу бул абдан эле пайдалуу жана керектүү иш-чара. Негизинде Кыргызстандын ичинде бир топ алдыңкы айыл өкмөттөрү бар. Алар жакшы ийгиликке жеткен, өздөрү эффективдүү башкарып, көпчүлүк жергиликтүү маанидеги суроолорду чечкенге аракет жасап жүрүшөт. Ошонун эффективдүү жолдорун издешип таап, жергиликтүү бюджеттеги каржысына туура пайдаланышып, элдерге кызмат көрсөтүп жүрүшөт. Ошондой тажрыйбаны, алдыңкы тажрыйбаны үйрөнгөн документ алмашканга ушу Кара Суу шаарынын Аламидин районунун айланасындагы айылдык өкмөттүн өкүлдөрү келип, ушул жерде иш-чараны ачып отурушат. Биздин районубуздун Аламидин айыл аймагында өтүп жаткан бул иш-чара жакшы тажрыйбаны жайылтуу боюнча муниципалитеттер биздин республикабыздын аркайсыздык бурулушунан келген экен. Мына биздин ошол Аламидин айыл аймагындагы колдонуп жаткан жаңылык биздин жергиликтүү зат башкарууда болуп жаткан жаңылыктар, муниципалдык транспортторду каттатуу деги эле ошол биздин айыл аймакта жашаган элдин жергиликтүү маселелерди чечүүдөгү болуп аткан иштер. Булардан жакшы деп ойлойм, ар бир муниципалитеттин, ар бир жергиликтүү зат башкаруу органынын бири-бири билбеген бир жакшы тажрыйбалары бар да. Мына ошонун алкагында бүгүн ошол барлык айыл өкмөт башчылары бул жерге келип отурат.
аларда бири-бирине пикир алышып, сүйлөшүп, тажрыйба алмашып, өздөрүнүн колдонуп жүргөн бир жакшы тажрыйбаларын бири-бирине жайылтат деп ойлойм. Муниципалитеттер союзунун алып барып жаткан иши да ушул көп жылдан бери ушундай тажрыйба алмашып көп жылдан бери жүрүп келе атат. Бүгүнкүсү дагы ошо өзгөчөлүгү мына биздин Аламүдүн айыл аймагынын ушундай бир жакшы практикасын башка жака жайылтуу башка муниципалитеттерге. Семинар Кыргыз Республикасынын өз алдынча башкаруу союзу Швейцария өкмөтүнүн каржылаган өнүктүрүү саясат институту ишке ашырган элдик күнү жана жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдарынын жоопкерчилиги бюджеттик процесс долбоорунун колдоосуна уюштурулган. Тегермен ТВ, Нурболот Майрамбек уулу, Медина Чолпонова, Максат Кадырганов.